Ассалому алейкум, таке досум. Биздин шаардын кожоюнуна взятка доллар менен дагы айтышкан экен, мынча беребиз деп, машина дагы беребиз деген экен. Өзү айтты го, мен ойлонуп көрдүм депчи, анан кийин албай койдум. Ансарындай мен ошондо түшүнбөй калдым, таке досум. Бул жерде ошондо шаардын мэри, бул мэриядагы взятканын сал эмеси санынын көбөйүп кеткендигин айттыбы же мен взятка албайм деп айттыбы же взятка берсеңер ушунчадан бергиле деп айттыбы? Мен че то ушунусуна түшүнбөй калдым. Эл таң кала турган нерселерди дагы иштеп атабыз. Азыр мына шаардын мэри демекчи, шаардын мэри көчөлөрдү, тиги чоңдор өтө турган эле көчөлөрдү тазалап коет, башка көчөлөр тазаланбайт. А бирок бир чети туура болуп атат, анткени башка жерди тазалабай эле туруптурсуң, жазында биротоло тазалайбыз, анткени кар биздин көчөдөгү өңгүл дөңгүл уңку чуңкурдун баарын жакшынакай кылып жаап, түп түз кылып коюп атат. Мына революциядан кийинки Ак үйдүн тегерегинде калган мусорлор кечээ кар жокто көрүнүп атты эле, бүгүн кар жаап койду эле, баары көрүнбөй калды. Көрсө жакшы экен. Ошон үчүн, урматтуу шаардын кожоюну, сиз эң негизги эле көчөлөрдү тазалатып коюңуз дагы, калгандарына тийбей эле туруңуз. Себеби дегенде анча мынча кемчиликтерибиз сырттан келген коноктор көрбөй тура турсун. Апапакай болуп тургандын өзү жакшы. Ты понял, таке дос? Я лично не понял.